Алатоом, ыйык мекен, алтын жерим. Алыстамын, баркыңды эң сездим. Кабыл ал алыстагы балаңдын кан майдандан айтып жаткан салам кебин. Уктап кетип, жерим сени түш көрдүм. Жашыл шибер гүлдөрдүн арасында уулум менен жүрүптүрмүн. Уулум мага келе жаткан талпынып, жаңы жетип кучагыма кысаарда тарс деген үн кулагыма жарылып. Көзүмдү ачсам, тегерегим мунарык, көк түтүндөн асман калган тунарып, онтоп жаткан аскер жигит жанымда, кан көп кеткен, өңү бопбоз кубарып. Кашытканы калганча салгылашып, канча жоокер барса келбес жайга кеткен, жоону жеңип аман эсен кайтсам эгер, ар бирөөңдү эскерип турар элем. Бабам манас деген уран чакырып, чегинбейбиз, душманды биз жеңебиз. Ар намысты терең сактап көөдөнгө, жеңиш менен жерге бизге келебиз. Алыкул Осмонов, Бүкөнтай. Бүкөнтай, бучук мурун 3 жашар кыз. Бир күндө 100 жыгылып 100 басар кыз. Аз ыйлайт, борс-борс күлөт, көп да күлбөйт. Кемпирден 99 таза сүйлөйт. Кыргыз да ачырканбай кымыз ичет. Кучактап, уктап калат, бир жилигет. Ар дайым абалары ырдап бер дейт. Бүкөнтай көзүн жумуп ырдап кирет. Сагындым, атакем ай, келсе экен дейт. Ал жеңип тилегимди берсе экен дейт. Каарылар мунукканда жым болушат. Көзүнөн жаш чуурушуп бурчак-бурчак. Анткени 3 жыл болду, кабар келген. Палан күн, палан жерде өлдү деген. Эл үчүн каза таап жоогунан Бүкөндүн атакеси кайтпай калган. Бирок да баардык айыл жакшы көрөт. Бүкөндүн эркелетчү атасы көп. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Не смею говорить о войне, но я скажу, есть родственная память. Не дай нам Бог увидеть и во сне того, что было пережито вами. Не смею говорить я о любви, я не прощался с милой подславянку. Не разлучали с нею нас бои, снаряды, самолеты, танки. Не смею говорить я о беде, не иссыхал от голода в блокадном, но я скажу о крашеной звезде, что от дождя ржавеет на отрад. Но я скажу о слезах матерей, что у окошка не дождались сына. Но я скажу, товарищ мой, налей за дедов и отцов седины. Но я скажу, товарищ, поклонись защитникам Отечества, России. И постарайся сделать лучше жизнь для тех, кто жертву жизни приносили. Ни слова вам не скажет о войне и тот, кто в ней прошел все муки ада. Прошу, друзья, сейчас поверьте мне, его об этом спрашивать не надо.
Балам мына төшөгүнөн турду бат, мойнумдан кучактады булдурап, алаканын өптүм дагы баламдын, тээ согушту эстеп турдум тунжурап. Самак эле ынак досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыржактан, ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп чыргаткан. Самак айтты, кайда жүрдүң жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес турду кагаз үстүндө 5 манчалуу кичинекей алакан. Самак өп кагаз бетин жапты да, улутумду, бала кандай жакшына. Ошол түнү алаканды кагазды коюп жатты жагынын алдына. Далай өп самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жоо сүрүп, дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу, бул не шундук таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу ирбеңдеп, бала көзү бизди көрүп жайнады. Биз баланы аң-таң кылып карасак, баарыбыздан самак тура баласак, нариштени бошотууга байлоодон аттап-буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып, жеткенинде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти, коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү кынатам. Экөө тең жок. Жерде жатат бир гана, ошол куп-куу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен тооруна санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма көрүнөт, ошондогу алакан.